Андан көрө эле жөн эле кадимкидей эле 31, анан 1-и. Мына кечээ ноябрдын 30унда эмне үчүн 1-декабрь деп түн ичинде турган жоксуңар? Карасаң, ошондой эле нерсе, субханалла. Карасаң, и ушундай айтып атат. Биздин майрам эмес бул, мусулмандардын майрамы эмес. Муну майрамдан толук жок деген сөз да, жөн эле ысырап. Мында бактылуу болуп кетпейсиңер, сооп таппайсыңар, күнөө, и все. А негизинде кээ бир аалымдар айтат жана бир кыяс кылып, ким кайсы коомдун элин, бир элди туураса, ошо менен кыяматта бирге тирилет деген бар. Ошодон биз андан көрө жанакы туура эле чыгарган, мен таарынбагыла, жана Дед Мороз баран деп атпайбы, Новый год харам дегенчи, ушул туура эле негизичи, жаман көрбөгүлө мени. Анан ошону жешпесин тамак, аны жебей эле койгула. Анан экисинде, үчүндө, ал жума күнү уюштургула, иншалла, жума күн болсун. Анан кийин тамак берип, ушундай кылсаңар жакшы болот э. Бирок тосуштун кереги жок. Ошол акыбалда мен эмеде, бир эмеде окудум: кимде ким ошо түн ичинде ошол тосуп атып же болбосо ушул нерсе итикатта ошо эшеги менен, мисалы, өлүп кетсе, азыр могул 31инде жакшы дасторкон даярдабасам, эмди береке болбой калат экен деп туруп, ошону даярдап туруп өлүп кала турган болсо, мушрик болуп өлүп калат экен да, мушрик болуп калат.